Салам, достор! Азыр мен силерге сонун стартовая программа «Тогуз шагов», «Тогуз кадам» дегенди көрсөтөм. Бул жерде бизде Фаберлик компаниясында тогуз каталог подряд сонун белектерди алабыз. То есть силер кайсы каталогдо катталган болсоңор, мисалы үчүн, азыр бизде монтип 14-каталог жүрүп жатат, 23-сентябрдан 13-октябрга чейин, 19-жыл. И бул ар бир каталогдун артында мондой белектер бар. Азыр мунун условиялары кандай? 1785 сомдук заказ кетирсеңиз, сизге кийинки заказыңызда эки колготка белекке берет, абсолютно бесплатно. Ушул белек могул болгон болот сиздердечи. Ар бир адам ар кандай каталогдо катталат, и ар каталогдо могулору алмашып турат, ар кандай белектер болот: духи или крема разный, ошондой. Бул өзгөрүлүп турат, ошон үчүн бул жерде монтип тартып коюшкан. А кийинки белектер уже определенный мондой белектер болот. Бул жердин условиясы мондой: эгер ким 2000, 2500 сомдук заказ кетирсе, ушунун баары ушул экинчи каталогдо уже моуну үч штукту силер болгону мына 315 сомго аласыңар, хотя бул үчөөсү где то 1000 сомдой болуп калат. Андан кийин дагы 2500 сомдук кетиресиз, уже могул экөөнү сиз 315 сомго аласыз, хотя бул экөө 800 сом турат каталог баасы анда. И ошентип кете берет. Каждый раз сиз 2500 сомдук заказ кетирсеңиз, сизге могул белектер болгону 315 сомго келип турат. А если сиз серьезно киришем деп, каждый каталог 50 балл жапсаңыз, то есть бул 5000 сомдон нары заказ, сизге ушунун ар бирөөсү болгону 105 сомдон келип турат. То есть 50 балл жасайсыз, сизге могул ар бирөөсү болгону 105 сомго келип турат. Компания буну сиздерге бүт товарлар менен таанышсын, өзү колдонуп билсин деп ушундай стартовый программаны ачкан. Мен ушунун баарын алганмын, аябай сонун. Монун түсүн дагы өзүңүздөр тандап аласыздар, могул тоналканын дагы өзүңүзгө бетке кимиси туура келет, ошону тандап аласыз. Цветтерин тандаса болот, могул жерде парфюмдарды тандаса болот, могу жерде дагы помада, даже могу жерде жирный или для сухой кожи тоже полностью тандап алсаңыздар болот. Андан кийин эгер сиздер, мисалы үчүн, могул биринчи заказ кетирдиңиз, экинчини кетирдиңиз, үчүнчүнү кетирбей калдыңыз, то есть кетирбей калдыңыз, сиздин могул уже кийинки могу подарокторду албай каласыз. Компания болгону бир жолу сизге возможность берет, кайра улап берет ушул стартовый программаңызды. Эгер сиз моуну кылып келаткан болсоңуз, кайра 2500 сомдук заказды бересиз, обратная связьга «Мен стартовый программамды уланткым келип атат, мага улап бергиле» деп айтсаңыз, алар сизге улап беришет болгону бир эле жолу. И уже андан кийин уже сиз дагы кайра үзүп кое турган болсоңуз, компания болду, башка улап бербейт. А эгер уже биринин аркасынан бирин каждый каталог уже заказ же 5000 сомдон нары, же 2500 сомдон нары заказ кетирип турсаңыз, обязательно ушул подарокторду личный кабинетте өзүңүз кошуп кетишиңиз керек. Эч ким сизге муну кошуп берип койбойт, автоматически кошулбайт. Сиз буну «Шаг два» деген жерде, «Акции консультанта» деген жеринде обязательно заказыңызга кирип, кошуп кетишиңиз керек. Ошондо ушул подароктор сизге же 315 сомго, же 105 сомго келип калат, а биринчи могул подарогуңуз абсолютно бесплатно келип калат. Ушундай сонун «Тогуз кадам» деген бизде стартовая программа бар. Баардыгыңыздарга рахмат, түшүнүктүү эле айттым окшойт. Менин каналыма лайк, ушул видеого лайк басып, каналыма катталып коюңуздар. Сиздер менен Каныкей болду.